Бул окуяны эстеп жөзү негизи оор да бизге. Биз хирург болуп көп эле событийлар башынан өтөт да. Мындай авариялар түшөт. 4'ten 5'ten yani. Bu degen öte oor boldu. Sebebi 2013 yılı 10 iyunda düştön kiyin saat 1'lerden kiyin поступление болуп баштады да. Ар кандай ситуация болуп кетти. Бир дегенде эле машиналар менен возбуждённый балдар кыйкырып эле коркподук биринчиден, анан экинчиден непосредственно мен иштеп аткан жерге эч ким кирбеди да. Бунун бардыгы сыртта болот. Бизге терезеден угулуп атты да. Баягы кыйкырып, каякта доктор барбы, жатырыш керек. Эмне карабайсыңар, кыйкырып баягы бутунан колунан көтөргөн эле ыстыз болуп эле боло эле бол дейт да. Ар ким өзүнүн жакынын караткызып алгысы келет да. Мындай эми сен хирургсуң, сен балдар врачы, терапия бөлүм башчысы деген болбой калды да. Ким болбосун ошону карап эле, перевязочный болбосо коридордо деле бутун таңып эле ок тийген жерлерин жууп тазалап эле бар дары дармектерди, бинт бар бардыгын аптекага чакырып алып келип коюп туруп эле ошол жерден эле жардам көрсө деп атты. Авто бир арасында куралчан адамдар бар экен. Аны жакшы айдоочуга токтобой айдай бер деп калдык. Анан ата баштады бир балда эле. Анан ошол учурда биринчи автобунабыз алдыда бара жаткан байланыштуу тийген жок да, экинчи автобунабызга мына жерден 8 ок аткан автобунага. Ошонун мына катарынан атып баштаганда бир ок мынелерден бүт машинага атышкан, бир ок мынерден кирип daha жакшы өрт өчүрүүчүбүз отурган экен, ал эңкейип калып, бирок айдоочубуз машинанын айдаганына байланыштуу аркасында ок тийип, анан ал жерден аман эсен чыгып кеттик дагы. Ошол күнү биз ошо Ленин көчөсүндө бүт үйлөр күйүп атканда ошону өчүрүүгө барганбыз да. А биздин тескерисинче таш баран алып автор куралдар менен ок атып тосуп алышты. Эгер андай тосуп албаганда биз ошо үйлөрдү телевидениянан куткарууга аракет кылмакпыз. Өрт эч качан бирдей бизге бай улутка карабайбыз. Кимдин үйү, кандай үй бизге баардык үй күйсө, баардык өрт бизге бирдей ошо өчүрөбүз. Биринчи күндөрү коркуткан күндөр деле болду. Силер ушулардын үйүнө бара айтасыңар, силер өрт өчүрсө силерди өрттөйбүз, бөлүңөрдү өрттөп кетебиз деген коркутуулар деле болуп атты. Бирок биз коркутууга карабай, биз баягы деле айтып кеттим, өрт бизге карабайт, бул кайсы улуттан, кайсы бөлбөйт, бизге баардык өрт бирдей өчүрөбүз. Саат 3:30 өнөр бөлүмүнөн кабар алган болсок, саат 4:30 Нариман айылына келип, 4 кызматкер бириге бал жерден. Өтүп шаарга кирип келгенибиз, же шаарга кирип келгенибизди биз эми Нариман өнөрчүлөрү кичине проблема болгон. Ал жерде эл бар болчу, элди жөнгө салып, Нариман аймак милиция бөлүмүнүн кызматкерлерин биргеликте элди таратып, себеби Жалал абаддан Бишкектен келе жаткан транспортка кол салган кээ бирге кылмыштуу топтор болгон экен. Аларды жөнгө салып анан башкамага алып кирип келгенбиз. Мисалы, Оштан бизге телефон чалат, кыргыз үйгүлө. Биздин жаныбызда 5 өзбек балдар бар, биз бекитип отурабыз кылмышкерлерди, алып кетиңиздер деп. Биз келебиз, кыргыз жарандар ошол өзбек балдарды бизге бекитип берет, биз алып беребиз. Же болбосо Оштан телефон чалышат, шайтөөдөн 2-3 кыргыз бала бар, алып кетиңиздер деп. Биз кетип үйлөсүн штаб ушундай кылып эвакуация кылып жүргөнбүз. Башаламанда деле эл данышмандык кылган, эл данышмандык кылып
kılmışkerler, çakımçılar hareket kılışkan bir yok. Elin danışmandığı, bizim Orta Asya'nın elin danışmandığımdan çakışlar olgan. Kırız ulutak uyu bile Özbek ulutunu saktak olgan. Özbek ulutak uyu bile Kırızları saktak olgan. Anday neslerde özüm kuyo oldum. Evakasyonu yürüyorum mümkün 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 İgilikti iş albarlan natijasında bu mesele toxtadı da. Toxtadı. Negizinen elin danışmandığı. El bir-birini düşünür. Şağımçıları aldırbay. Kılmış doktordun. Bunu Kırgız, Özbek, Cebir Ulut'un bir ulu bir ulu karşı ekendiğini, karşı emesegen tüm kaldı da. Kılmış gelirler. Şağımçılar çıkan eserini bilip durup el danışmanlık kıldı. Negizinen içkişte oranın hizmetkerleri, kuralı güçlerinin hizmetkerleri vardığı elinde, memleketinde. Günü günü tak işte gelme gidelim. Şimdi bu nesene ise ülkeleydi. Ülkünüş bir nesene bu nesene. Bu nesene boluş gereği nesene. Boluş gereği nesene. Bundan nesene, bundan arı yiyin dağın, memleketimiz dağın. Bu da bir katından karışmış gereği. Bu nesene olsa bol gitti. Cevap nesene. Şakım çıra, bunu buruş gereği nesene. Benim orada kanla yaşanan olsa gidebilirim. İntimakta yaşayış gerek. Sebebi bu intimak yerde, intimak var yerde, bilimlik var yerde memleket önü gösterdi. Kıştık olsa memleket önü gösterdi.